Assalamu alaikum. Біздің каналдың катталуучулары, ат сүйүүчүлөр. Бүгүн силерге чум кара кулун көрсөтөбүз. Азыр ушул кулун боюнча маалымат беребиз туугандар, кыскача. 5 айдан өтүп калган кулун экен туугандар. Соорулары жакшы экен мунун. Кулун мойну, бели узундуктарын карагыла. Мына туугандар, көрүп турасыңар, мойнунун узундуктары кулундун узун кулун экен. Узундугун карагылачы мына кулун. Эч бир жердин агы жок экен туугандар. Бутунда дагы буттары таза, шишиктери, жыртылган жерлери жок. Соорулары дагы сонун экен туугандар. Жакшы кулун, бул ат болгону жакшы ат боло турган түрү бар экен туугандар. Кулун узундуктарын карагылачы. Баштарын көрсөтөйт жакындан. Мойнунун узундуктарын. Кабак кашын көргүлө. Энесинен бөлүнгөндөн кийин кулун анча жүдөп калыптыр. Булар дагы чөпкө жемге көнгөндөн кийин дагы анча өзгөрөт. Мына туугандар, жакшы узун кулун ат кылам дегендерге жакшы кулун экен. Сандарында көргүлө. Сорузун да көрсөтүп коюнчу дагы бир. Сорузун көргүлө туугандар. Соорулары дагы жакшы экен. Сорузу сонун туугандар. Алдын көрсөтүп коеюн омуролорун. Омуролору дагы. Омуролору да жакшы экен. Туяктары дагы тик туяк экен. 4 туягы тең кара туяк экен. Алдын да көрсөтүп коеюн. Мына туугандар, кыскача маалымат берип өтүп кулун боюнча. Кулун породасына келсек, кыргыз жылкы, ушул жагын айтпай калабыз породасын. Кулундун баазына келсек, кулундун баазы деле жеңил коюлат экен. 58 миңге коюлду кулун. Узундуктары менин жеке оюмда кулундун баазы арзан болду туугандар. Номерлерин калтырабыз. Номерлерге байланышка чыккыла туугандар. Жакшы ат болот, буюрса. Узундуктары, мойнунун узундуктарына карап, сынына карап айтканда жакшы ат болот буюрса. Сооруларына бир көрсөтүп коеюн. Эшек соору андайлары жок экен. Соорулары дагы алды арты дагы тунук туугандар. Ичке куйчуйган эмес. Жанар.